Түнү күнү иштеп атасыңар, ушул немеде кыйналып атасыңар деп май 4 литрден бир каттана бирибизге ун бериптир. Чоң рахмат. Жогорку Кеңештин депутаты Айбек Алтынбекович 379 мешок un, 379 литрден май алып келип таркатып жатат. Биздин медициналык кызматкерлердин күнү түнү иштеген, эмгегин баалап ушуларга жардам көрсөтүп жатканына биздин базар турган үйлөр, дарыгерлердин борборунан чоң ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле ал кишиге ишине ийгилик, өмүрү узун болсун, дайым ден соолукта жүрсүн, ушинтип эл керегине жараган депутаттардан болуп жүрө берсин. Аймактык оорукананын территориясына радиус обслуживания 100 километрге чейин ошол бир 50-60 километрден барып келиш деген медработниктер бизге өтө оор келди да. Ошол убакта чын биздин ушу депутатыбыз Айбек Алтынбекович Чумаев өтө жакшы жардамдарды берди дейм. Биринчиден мен ушул депутат өзү лично келип батыр экен, келип бизге учурап кандай болуп атат обстановка, оорулар кандай болуп атат, кандай деп бардыгыбыздан сурап, депутаттардан биринчилерден болуп ушул бала келди бизге. Чынында мен өтө ыраазымын. Биринчи күндөр ушул бизге жолдо по пути келетип, ушул маска, дезинфицирующий средстволордон асепка, ушул растворлордон ала келген экен. Чынында бизге керек нерсе бул биздин проезд болчу. Жол киребиз. Жолда маршрутный автобустар жок, таксилер жок. Бардыгы жөө берип, кыйынчылык башталганына байланыштуу мен ушул Айбек Алтынбековичке сизден өтө чоң жардам болсун деп ушу биздин проезддерди чечип берсеңиз жакшы болот эле дедик, жол кирелерибизди. Автобус организовать этип берди. Бул да болсо өтө чоң жетишкендик болду дейм биздин тарапка. Биздин сотрудниктер өтө ыраазы болушту. Кислородный концентратор керек экен. Шуну алып келип сиздерге тапшырып коюлду отурабыз. Эми муну жөн деле берип жиберсек да болот. Буну келбей койсок да болот. Бүгүн мени карап алыпчы. Анан эми бул жерге келип биринчиден сиздердин дагы ал акыбыңыздарды сурап коюп, сиздердин дагы көңүлүңүздөрдү көтөрүп коюп, эми үчүн дегенде бүгүнкү чоң мындай кыйынчылык учурда акылачан ага эжелердин кылган эмгеги өтө чоң, өтө колдой болуп турат. Ошон мен сиздерге дагы рахмат айтам. Сиздерге да ишиңизде ийгилик оорубаңыздар. Жакшы, мына аппараттар иштеп атат азыр. Биздин ооруларга жардам берип, жакшы ийгиликтерге жетип атабыз. Мына 190-190дан ашык 200ге жакын оорулу чыгардык биз. Бул да болсо ошол биздин чыган жигиттерибиздин жардам күчү менен ушул ооруларга кислород убагында берип, убагында насыщать этип, мээсин кислород менен ошо өпкөлөрүн сактап калдык деп ойлойм. Буга биздин коллектив, ушундай эле Базарган районунун тургундары ушул Айбек Алтынбековичке өтө ыраазычылыгын билдиришти. Мен өзүмдүн атыман да ыраазычылык билдирем.